Жеткизген ар бир бенденин өтүп кеткен ата энелеринин мүрзөсүн нурдуу кылсын, жаткан жерини бейиштин бакчалардан бир бакча кылсын, ата энеси тирүүлөрдүн ата энеси бекем ден соолук, узун өмүр берсин. Бул хадисти жеткизген инсандарга Аллах табарaka ва таала үй бүлөсүнө бак таалай берсин, балдарга бекем иман берсин, өздөрүнө адал рызкы берсин, рызкыларына береке берсин. Бул хадисти жеткизген ар бир ооруп жаткан бенделерге Аллах таала шыпа берсин, алар дуа кылган инсандарга шыпа берсин. Бул хадисти жеткизген перзентке жетпей жаткан бир наристенин жытыга муктаж болгон ар бир үй бүлөгө Аллах таала ыймандуу жакшы перзенттерди насип кылсын. Иши жүрүшпөй жүргөн инсандарга бул хадисти жеткизген үчүн иштерине Аллах таала ийгилик берсин. Бул хадисти жеткизген ар бир муктаж болгон инсандардын кажетине Аллах таала өзү жардам берсин. Бул хадисти жеткизген ар бир инсан карыздан кутула албай жүрсө, Аллах таала карыздан кутулууга жардам берсин. Бул хадисти жеткизген ар бир жапа чеккен, укугу тепселген мазлумдарга Аллах таала өзү жардам берсин. Аллахумма раббана атина фи дунья хасана ва фил ахирати хасаната ва қина азабан нар. Аллахым, баарыбызга бул дүйнөнүн жакшылык бергин, акыреттин жакшылык бергин, баарыбызды кыяматта дозок отунан сактагын. Бул хадисти таркаткандарга да.